Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Бул кыска репортажымды Кудай буюрса кыргыз тилинде, анан артынан орус тилинде берем. Бул кыска болот, бирок ойлойм маанилүү болот деп. Кечээ премьер-министр Абылгазиев мырза отставкага кетти. Мунун кандай жыйынтыгы, таасирин кандай тийгизет биздин кыргыз элинин, кыргыз өлкөнүн бүгүнкү күнүнө жана келечегине. Муну үчүн айтышым керек. Абылгазиев мырза 2 жылдан бери премьер-министр болуп турду. Биз 1 жыл 3 айдан бери, өткөн жылы март айдан бери аябай көп сунуштарды айтып, Абылгазиев мырзага кайрылып, туура эмес өкмөт, туура эмес маалыматтарды алып, туура эмес ага баа берип, туура эмес колдонуп, туура эмес багытта кетип атат, бул жакшылыкка алып келбейт деп көп бердик маалыматтарды, аналитиканы көп бердик. Биздин дүйнөлүк лиганын аналитикасын берип аттык. Сияние Востока деген көз карандысыз аналитик эксперттердин группасынын ишмерлигинин натыйжаларын берип аттык. Баарын туура эмес кабыл алып атты. Андан эмне себептен мындай болуп атты? Мен мындай кыскача атайларды көргөн жокмун. 5-6 суроону мен просто өзүмө белгилеп койдум, унутуп калбайын деп. Биринчиден, Абылгазиев мырза ушу 1 жыл 3 айдын алдында биз өткөн марттын башынан баштап аябай жакшы маалымат берип аттык эле, бирок көңүл бурбай койду. Биринчиден, азыр айта турган маалыматтын натыйжасында Абылгазиев мырза жана ушуга тийишелүү, биз айткан нерсеге тийишелүү адамдар жоопко тартылыш керек. Жөн эле отставкага кетип калбастан. Кийинки келе турган премьер-министр, кийинки түзүлө турган кабинет министров баары ошону эске алып иштей тургандай болуш керек да. Биринчиден, ошол Абылгазиев мырза правительствонун ичине киргизип алды, мындай уйкаштырып, байланыштырып, чырмаштырып салды да. Бул открытое правительство деген, ачык правительство деген дүйнөдө жок нерсе. Бул биз эле Кыргызстанда, башка жактарда открытое государство деген бар, США-да 2009-жылы жаралган андай мындай нерсе бар. Булар болсо искажать этип, мындай тетири открытое правительство деп. Мунун мааниси Кыргызстанда болгон маалыматтардын баарын жыйнап туруп чет мамлекетке отчет бериш керек. Өлкөлүк институттардын баары ошонун ичинде да ГКМБ, МВД, прокуратура, соцсия бүт баары отчет бериш керек болсо да, чет мамлекетке баарын отчет бериш керек экен да булар. Ошол эле тармакта ушул открытое правительство жана грант алган НПОлордун эмеси жабык болуш керек. Финансовый келип аткан, ачык айтып коеюн, экстремистский, террористический немелерге кетип аткан колдоолору жашырылыш керек деп. Ага биз далилдеп беребиз, айтып эле атабыз, жакшынакай материалдарды берип эле атабыз. Бир гана укуктук экстремизм эмес, терроризмге да аралашып кетип атышат. Ош окуясы да, башка нерселер бар. Антикоррупционный совет при правительстве деген нерсе бар. Ал коррупцияга каршы, бул коррупцияга күрөшөбүз каршы деген совет негизи коррупцияга каршы күрөшкөндөрдү алып туруп тетири бурмалап талкалай турган нерсе да. Государственное частное партнерство деген, бул эмне деген субъект? Бул субъект негизи баарын менчиктештирип туруп, чет мамлекеттик жана коррупционный схемаларга өлкөлүк, элдик каражаттарды, ресурс потенциалдарды ошолорго өткөрүш керек дагы. Анан ошолор экономический башкаруу рычагдарын ошонун колуна өткөрүп берүү да. Любой развитие бизнеса, бизнес өнүктүрүү жана башка нерселерди именно ушулардын колуна берүү. Мындайча айтканда, ушунун ичине кирген нерселер бүт коррупционный схемалар. Бийликте да отурган, мурун отурган, азыр отурган жана чет мамлекеттен келгендер да. Элдин байлыгын бүт баарын ушул итак деле талкалап келип атышат, окончательно талкалап туруп четки тышкы башкарууга өткөрүп берүү, экономикалык бул рычагдар. Совет по развитию бизнеса и инвестиций при правительстве Кыргызской Республики. Бул дагы мына государственно-частное партнерствонун параллельно алып кете турган нерсе.
Жана эсиңерде барбы, омбудсменди деле курушпадыбы, омбудсмен защиты бизнеса деп. Негизи ушул нерсенин алкагында да негизи булар элдик инициативаны, кандай инициатива жакшы болбосун бүт талкалап атышат. Элдик коом, өлкөлүк мамилелерди түзүлгөн бүт талкалап атышат да. Жалаң ушулар отуруш керек деп жанагы чет мамлекеттен каржыланган. Булардын баары чет мамлекеттен каржылангандар. Ушул себептен булар жанагы Жогорку кеңеште каралып аткан закон о некоммерческих объединениях киргизүү өзгөрүүлөргө каршы чыгып аткан ошолда аякта эч жаман нерсе жок. Жамандык меселе тазаланууда каражат каяктан келип атат, эмнеге келип атат, каякка кетип атат. Аны каржыланмайынча мына экстремисттер именно ушулар каржылап атышат. Могу митингтерге чыгарып, ар кандай элдик деп, жалган элдик кыймыл деп туруп финансировать этип, мыйзамдарга, конституция, эл аралык келишимге туура келбеген, тетири келген нерселерди именно ушулар түрткү болуп туруп, через фейктер аркылуу буларды аябай күчтөндүрүп турупчу. Анан ошол эле кезде чет мамлекетке уруп атышат да. Мына көрдүңөрбү, кыргыздар кандай жапай, кандай улут катары каптал түзүлбөгөн, немеси капталып жетишпеген бул этногруппа деп туруп тиги чет мамлекетке уруп атышат. Жана эсиңерде барбы? Жана эки баллонду байлатып коюп, ичине кирпичтерди салып суу төккөн, ызылдатып аябай чыгарып койду. Мисалы билбейм ким кандай дейт, мен ишенбейм ага. Себеби мындай нерселерди булар атай постанова жасашат. Эми берип койсо бир 500 миң, 1 миллион сом берип койсо инсценировка кылып кое берет. Подумаешь, бир жыл колония поселение алып коем, зато андай акчаны кайдан табат. Зато бүт дүйнө жүзүнө ушуну таратышты. Именно ушу правительствонун тегерегинде турган жана инфолор бүт дүйнө жүзүнө таратышты. Көрүңөр кыргыздар кандай жапай деп. Себеби эгерде бул чындык болсо, кайсы келесо камерага тартыртып коюп туруп ошондо түшүп берет. Элестеттиңерби? Ушундай нерселер аябай көп болуп атат. Правительство, өкмөт, Абылгазиев башкарган бул 3 конституция боюнча 3 бийлик бутагынын бири жогорку башкаруу бийлиги болот. Жана жогорку кеңеш жана сот системасы бул эки уш менен кошо 3 бутак болот да. Правительство бул эң мобильный иштеп турган, каражатты, бюджетти түзүп, бюджетти чогултуп, аны расход кыла турган орган, высший исполнительный орган бул. Эң жогорку аткаруучу бийлик. Законотворчество иштеп атканда 14 министерство, агентстволор бүт кошулуп туруп иштеп атканда кандай кемчилик бар? Мыйзам, укуктук, нормативный актыларда карап туруп, ошону разработка кылып жогорку кеңешке берет. Жогорку кеңеш ошону моментально мыйзамга киргизип берет. Ыңгайлуу болсун өкмөттүн ишмерлиги деп. А булар эмне кылып атат? Кандай мыйзамдарды киргизип атат? Бюджетти кандай түзүп атат? Мына ат башыда болгон баягы индустриальный проект боюнча Баткенде болуп аткан ызычуулар барып туруп күнөөлүүлөрдү каматпастан, күнөөсү жок Кыргызстандын ар намысын сактап, территориальный целостностун сактаган патриот жигиттерди каматып атат. Площадька чыгарып алып туруп, мисалы жанагы реакция 1, 2, 3 деген. Мисалы ошол райым миллион дегенде, мисалы иликтеп, изилдеп, комиссия түзүп, текшербейлүү дебейби? Жок, камалсын дейт. Кандайча камалсын? Жоопко тартылсын деген түшүнүк менен юридический терминде камалсын деген экөө бири-бирин антипод, бири-бирин исключать этет. Камалсын деген ал юридический правовой беспредел дейт. Аны лозунгга чыгып алып Отунбаева баш болуп булар дух берип, Текебаевдер дух берип, жанагы жогорку кеңеште отурган депутаттар өзүнчө акылдуу болуп туруп, дух берип туруп, камалсын деп өкүрүп атышат. Сен элестеттиңерби? Ошолордун баары азыр камалыш керек, жоопко тартыш керек, ошол лозунгдар үчүн.
Тигинин ишмерлиги боюнча териштирүү жүргүзүш керек, анын мыйзамдуу жолунда немелери бар. Мен бул болушкан жерим жок. Мыйзам тармагынан чыкпайлы деп атам. Анархияга кирсек азыр атыша баштайбыз. Булар именно ошого алып келатат. Мына күзгүгө Отунбаева менен Текебаев азыр уюштуруп атышат топ-топ. Жалаң ушундай баягы бизге жакпагандар, батышка жакпагандар камалсын дагы улуттук баалуулуктарды, элдин экономикасы көтөрүлсүн дегендерди жоопко тартыш керек, ошолорду мыйзамга киргизиш керек деп туруп, тетири нерселерди бүт разбалансировать этип талкалап аткандар ушулар. Немесинде турат. Текебаев мырза жана партийный системанын башкаруу нерсесин тейлейт. Силер ойлоп атасыңар, камалып чыкса эле баары бузулуп калган. Бузулуп калган жок. Күчүнө кирип атат. Отунбаева айым болсо бүт жанагы чет мамлекеттен каржыланган тетири башы менен эмес, көчкү менен ойлонгон иплас баалуулуктарды көтөрүп туруп, бул культуранын, маданияттын ту чокусу деп туруп чыгып атат уялбастан. Ушул экөө азыр бириктирип туруп жанагыларды алып келип күзүндө алып келишет. Кыз үчүн көрөсүңөр. Ошону айтпады дебегиле, урматтуу туугандар. Правительствонун, өкмөттүн берген жогорку кеңешке бюджетти кандай расход кылганын көрүп атабыз. Белгилери 10 миллион, 50 миллиондон жаса, мунусу 500 миллиондон жеп атат. Дайыны жок. Мына 750 миллион доллардын дайыны жок болуп атат. Маска алдык дейт, тигин алдык дейт, 15 неме алдык дейт. Ошол эле кезде милиция менен врачтар именно ушул эң биринчи передовойдо жүргөндөр полностью обеспеченный болгон жок. Зато кабинетте отурган чиновниктер үй бүлөлөр менен кийинип алды. Эң кымбат баалуу турган защитный костюмдарга. Мына правительствонун иштегени. Повышение. Мен азыр Абылгазиев кече жумуштан, кызматтан кеткен үчүн аны сүйлөп аткан жерим жок. Мен муну 1 жыл 3 айдан бери айтып келатам. Видеолорумду карап көргүлө, ишенбесеңер. Повышение имеющихся налогторду көтөрүш керек деп атат. Штрафтарды көбөйтүш керек. Жаңы штрафтарды киргизиш керек. Жаңы налогторду киргизиш керек. Налогторду көтөрүш керек. Тарифтерди көтөрүш керек. Жаңы тарифтерди киргизиш керек деп атат. Мына өкмөттүн жасаган инициативалары жогорку кеңешке. Жерлерди сатыш керек иностранный чет мамлекеттиктерге деп атат. Жер элдин жашоо кыймылынын жана жумуш аракетинин негиздөөчү основасы, потенциалы. Основа жизни и деятельности кыргызского народа Кыргызстана. Чет мамлекетке сатылыш керек дейт. Андан мурунку правительстволор киргизген квартиралар сатыла берсе болот деп. Хотя түшүнүш керек, что судьба земли следует судьбе надстройки. То есть үй сатылса аны менен кошо жер ошого кетип калып атат. Үйдү акчага сатып атат да, жерди бекер берип коюп атат чет мамлекеттиктерге. Коррупционер уурдаган 30 жылдан бери уурдаган коррупционерлерди актап амнистия кылыш керек деди. Мына правительствонун инициативасы. Аларды коррупционерлердин жанагы контрабанданы жүргүзгөндөрүн легализировать дейт. Аларды түрмөгө эмес, штраф кылып коюш керек дейт. Это гуманизация экен да мыйзамды. Жана 3 балалы телефонду нан алам деп бирөөнү күнү ала койгон үчүн 6 жылга соттолду. Жанагы бир жерден бир 100 сом, 200 сомдук бир нерсесин бирөөнү күнү алып койгон 5 жыл, 6 жылдан берип атат. Мына 3-чү независимая ветвь власти, судебная система. Миллиардтарды уурдап туруп Кыргызстанды эли менен, жери менен, өлкөбүздү толук чет мамлекетке капиталисттерине, частный фирмаларга өткөрүп берип атат. Мына Кумтор боюнча 2 немени эсиңерде барбы? 2 күнү чет мамлекеттин фирмасына турлап берди. Талкалай берсин деп. Андан тышкары 16 000 гектар жерди кошуп берди ага. Андан аз келгенсип мөөнөтүн узартып берди. 1 сом түшпөйт бюджетке ушул акчадан. Жапаров отурат. Ушул жөнүндө айта коем деп, чырылдайм деп. Аны кой бере турганда эле могу система кармап турат. Кой бербейт. Дагы айтып кетерим, ушул Кумтор боюнча 99-жылы
Kırgızstanda birinci men aytıp çıkamın. Birinci 700 iskti, doğarısты, göldüklerini çoğultup durup jana siyanit tөгülgönde kumtorun üstüne berip birinci nemettir, birinci kamalgan men bolgomun. Hani arşivlerde var mına, televizyon demelerin barında bar arşivleri. Bunun barın uşular karmap durat. Mına aytıp atkan mına amnistiya kılaylı, kapitalды çıkaraylı деп atkan. Oşolar karmap durat uşunun barın. Oşolar doleni alıp atat. Kırgızstan bir som algan yok. Kırgızstandın dolesin gele turgan doleni alar çet mamlekette oşol firma jasap atkan başka jakta kılgan вложениесine koşa kirgizip oşoda dole alabız deydi. Doleni Kırgızstan albaydı. Jana men janagı amnistiya kılaylı деген korrupsionerler alar. Жерді сатыш керек деп атат өкмөт. Жол кеңеште представлять этип, жерді сатыш керек деп атат. Бюджетти токтатышыбыз керек дейт. Чет мамлекеттиктерге. Ошого турулап туруп, мыйзам бизде жол бербейт чет мамлекеттерге жер сатууну. Ошону мыйзамдарды өзгөртүш керек деп атат. Ошо чет мамлекеттердин жарандардын кызыкчылыгына Кыргызстандын мыйзамын окончательно талкалап өзгөртүп жерди өткөрүп бериш керек деп атат. Эгерде ошол жер маселеси турса, мына Baronov göçer 3 гектарды Сокулуктагы трансформацияга бериптир. Эсиңизде бар турабы? Эмне болгон бул окуя? Ошону эмнеге жарыкка чыгарышпайт? Бул окуя ошол сатып алган жерди сатып алган эл бул добросовестный мыйзам боюнча добросовестный покупатель болот. Өкмөт аны өлкө. Посредством өкмөт өлкөнүн атынан сүйлөйт. Бұл добросовестный покупательдің компенсациясын беріш керек. Ошондой равноправный жерлерді алып беріп, үйін құрып беріш керек. Жол болса ошоны трансформацияны өткөрүп беріш керек. Башка айла жоқ. Бұл мыйзам. Бирок ошол эле кезде бир нерсе четте калып калат. А ким алып пашневый жерлерди саткан? А сатканда жөн эле саткан жокту пашневый жерлерди по строительству. Албетте өлкөлүк институттар ошого аралашып, ошолорго китептер жасап берген. А кимдер китептерди жасап берген? Kimdir ошол документтерди жасап пашневыйды өткөрүп берген? Ошону мына чет мамлекеттин грант менен жашап аткан фонддор жасаган. Ошону НПОлор жасаган. Ишенбесеңер, мына пожалуйста, алар жөнүндө уголовный дел, мен аттарын айтпай элегем. Уголовный дел ачылып, Сокулук районунда, Чүй областында, Городскойдо, следственный управлениеде, тиякта, биякта, ГКМ баардык жакта бар, надзорный органда. Ошол боюнча комиссия түзүлгөн, элдик. Азыр комиссия күтүп атат, госинституттар кандай жыйынтык чыгарган, ошого карата соответственно жыйынтык чыгарылат. Ошол эле НПОшник, ошол эле фонддор андан тышкары бир топ махинацияларды жазган, уголовный делолор ачылган, баары жабылып калган, баарын токтотуп турушат. Мына элдик ачыктык жок, чет мамлекеттен каржыланган фонддор кандай иштеп атат? Кандай жарандык, элдик, жакшы инициативалар болсун, өлкөлүк десек, четке кагып салып атат. Булар биздин өкмөт бүгүнкү күнү чисто мына инициативаны кагып элден чыккан. Туура жашоо турмушка келе турган, экономиканы көтөрө турган, социалдык жактарды күчөтө турган нерселердин баарын четке кагып туруп, анын ордуна жанагы НПОлорду четтен каржыланган элдин кызыкчылыгына өлкөбүзгө каршы иштеген немелерди неметет. Ошол себептен могу Совет по развитию бизнеса и инвестиций при правительстве Кыргызской Республики, государственно-частное партнерство деген, антикоррупционный совет при правительстве Кыргызской Республики, жана открытое правительствоны жоюш керек дагы Абылгазиевди баш кылып, булар составдарын текшерип туруп, булар жоопко тартылыш керек. Себеби булар талкалап ушул жерге алып келди. Но эң жыйынтыгы болот, урматтуу туугандар. Көрөсүңөр. Мына азыр Отунбаева менен Текебаев тыкылдап атышат. Түн күн дебей иштеп атышат. Аябай ишмерликкен булар, возрастка карабай. Именно ушул могу күчтөргө таянып туруп дестабилизацияга алып келатат. Урматтуу Сооронбай Шарипович, мен жарандык укугум бул конституция менен бекитилген. Сизге кайрылам. Мооларга каттуу баа бериңиз, укуктук чара көрүңүз. Болбосо булар мамлекетти элибизди туңгуйукка түртүп атат. Күзүндө болбосо жазында
100% garanti men bular destabilizasiyaga alып келишет. Ошого кандык көрүп атышат. Неге Госинституттун немелерин ГКМБ, прокуратура, МВД жана башка немелерди именно 4 өкмөттө чырмалашып, байланышып калган 4 нерсе премьер баш болуп туруп иштетпей атат. Шантажировать этип, коркутуп, бирден болсо митинг чыгарасыз, мына Райым Матраимовго каршы чыгарганда эле любой председатель ГКМБ болобу, министр внутренних дел болобу, генпрокурор ошого каршы ушинтип чыгарып коебуз деп атат. Митинг чыгарып, сүрөттөрүңөр менен чыгарып туруп алабыз, камалсын, жоголсун, кетсин деген. Ошол себептен урматтуу туугандар, биз айтып эле келатабыз 5-6 жылдан бери. Коомдук өлкөлүк комиссия түзүлүп туруп чыныгы. Ушулардын баарын текшерип туруп, туура юридикалык баа берип, күнөөлүүлөр жоопко тартылсын да, күнөөсү жоктор жанагы ар кандай фейктер менен каралангандар акталып чыксын. Ассаламу алейкум, рахмат көңүл бурганыңызга.